Bugünkü çıkarılışta abarayı tüyşükö saldı. Kazakstan'da bron çapkından kança adam kutkarıldı. Kenenirek aldı da. Kazak tilinde bölüngün karajat maksattuu paydalanılabı. Majlis deputatı mamlekettik til boyunca programmalarga audit jürgüzüünü talap kıldı. Франкофон жазынын башталышына аз калды. Алды да көрө аласыздар. Казакстанда бир сутка ичинде 814 адам кардан куткарылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам штабынын маалыматына караганда 101 бала жана 3 кош бойлуу аял эвакуацияланган. Куткаруу иштерине жалпысынан 540 жакын адис жана 30 жакын техника тартылган. Çıldığında jardan berdi. Üyüzgü bolğunu 10 çakırımgana kalan ile. Gütü oturduk, emne kılarımızdı bilbedik. Jalgan Kur'an ayının 29'unda Respublika boyunca 273 avariyalık elektr jarığı. Oşondoy ile administratiftik jana turak jay imarattarının çatırı jaraktan çıkkan 106 uçur kattaldı. Hazırkı uçurda ötkörü punktlarında 1434 una, anın içinde 946 jeñil una, oşondoy ile 428 jük taşuuçu una, 6 avtobus bar. Белгилей кетсек, өлкөнүн көпчүлүк аймактарында катуу шамал тууралуу эскертүүлөр берилген. Учурда Нур-Султан, Караганды жана Павлодарда бардык багыттар боюнча жолдор жабык. Өлкөнүн жаштарын заманбап кесиптерге багыттоо жана кесиптик даярдоо. Буга байланыштуу Казакстанда эмгек рыногундагы бүгүнкү өзгөрүүлөргө ыңгайлашып, суроо талапты канааттандыруу үчүн массалык түрдө кайра даярдоо фабрикаларын ачуу көздөлүп жатат. Бул тууралуу эмгек жана социалдык коргоо вице-министри Ержан Биржанов билдирди. Анын айтымында колледждерде жана иштеп жаткан ишканаларда такшалманы жогорулатуу борборлору түзүлөт. Алгачкыларын жаштардын басымдуу бөлүгү топтолгон Алматы жана Шымкент шаарларында ишке киргизүү көздөлгөн. Bu akışının jana başka Avrupa menen Aziya mamleketlerinin tajribesi. Kaatçılık malında emgeke jaramdu adamdardı kesiptirge tez ele yürütüştü. Başkaça aytkanda 2-3 yıllık kurs emes 2-3 aylık kurslar. Alar sizge gerektüü gündümdürdü. Tiyeşelüü sertifikatlardı tez aluuga jana rynokka tez çıgууга mümkündük beret. Можно получить навыки, соответствующий сертификат и выйти на рынок. Чын Куран айында өлкөдө жеңилдетилген автонасия программасы ишке кирет. Ошондой эле насияны алууну каалагандарга эч кандай чектөөлөр жок. Жаңы программага быйыл 100 миллиард теңге бөлүнөрү белгилүү болду. Белгилей кетсек, жеңилдетилген насияны алуу үчүн атамекендик автоуну аларга артыкчылык берилет. Бул тууралуу индустрия жана инфраструктураны өнүктүрүү министри Кайырбек Ускенбаев билдирди. Шешимди осы сәуір айында толумен кабылдайбыз деп отурмуз. Уну алам дегендерге 10 миллион теңгеге чейин насыя берилет. Бирок сиз кымбатыраак уну сатып алууга укугуңуз бар, бирок айырманы өз чөнтөгүңүздөн төлөйсүз. Чын Куран айынын аягына чейин бул маселени чечебиз деген үмүттөбүз. Чечим чыккандан кийин 4% жеңилдик менен насыя алууга болот. Багасы одон көп болсо, уну өз калтаңыздан төлөйсүздөр. Казакстанда унаа дөңгөлөктөрүн чыгарган жаңы завод курулушу мүмкүн. Жаңы долбоор өлкөнүн индустрия жана инфраструктуралык өнүгүү министрлиги Өзбекстандык бизнес өнөктөштөрү менен биринчи Ташкент инвестициялык форумунда талкууланды. Коңшу республика менен унаа жасоо боюнча орто деңгээлдеги биргелешкен долбоорлор бар. Эми тараптар унаа дисктерин жана башка тетиктерин өлкөдө жасоону көздөшүүдө. Белгилей кетсек, форумга Казакстандын бизнес өкүлдөрү да катышты. Иштиктүү жолугушууларын алкагында алар биргелешкен ишканаларды түзүүгө багытталган 10 ашык келишимдерге кол коюшту. Өздөрүңүз билесиздер, казыр көз карым катнашыбыз өтө жакшы улгайып атыр. Сол себептен жүз шакты биздин мамилебиз абдан жакшы. Ошондуктан биз менен жүзгө жакын ишкер келди. Биз Казакстан менен Өзбекстанда бирге жасай турган ишке даярбыз. Ошон үчүн жолугуп талкуулап жатабыз. Аткаратын кәсиптер дайын турмуз. Сол себептен бүгүн жыйналып, осы бирге иске асыратын жобаларды талкуулап атырбыз.
Мамлекеттик тилдеги программалар канчалык натыйжалуу? Мажилистин депутаты Ерлан Саиров казак тилин үйрөтүүчү программаларды текшерүүнү талап кылды. Эл өкүлү билим берүүгө бөлүнгөн каражат кандай жумшалып жатканы, канча адам курстарды бүтүргөнү, ошондой эле мамлекеттик органдар казак тилин үйрөнгөндөргө методикалык жардам бере турган ыктыярчылык долбоорлорду колдонобу деген суроолорго кызыкты. Бул маселелер боюнча депутат өкмөттүн компоненттүү органдарын коомчулукка отчет берүүгө чакырды. Анын айтымында учурдагы өтө татаал геосаясий кырдаал казак Кыргызстандын ички саясатынын көптөгөн аспектилерин, анын ичинде тилди кайра карап чыгууну талап кылууда. Казак тили ынтымактын, коомдун биримдигинин өзөгү жана өлкөнүн ирилешүүсүнүн тиреги болушу керек деп эсептейт эл өкүлү. Осынау терең маселенин бири тил саясаты. Онун ичинде мамлекеттик тилди үйрөнүү проблематикасы. Мына ушундай терең маселелердин бири тил саясаты, анын ичинде мамлекеттик тилди үйрөнүү маселеси. Мамлекеттик тилди үйрөтүү, аны өздөштүрүү, тырышчаактык менен мамиле кылуу бири-бирин сыйлоого, бир туугандыкка алып келиши керек. Эне тилибиз коомдун билимдигинин символуна айланууга тийиш. Казакстанда акыркы суткада кооптуу инфекциянын 32 жаңы учуру аныкталды. Бейтаптардын эң көп саны 9 адам Алматыда катталган. Борбор калаанын 6 тургунунан коронавирус аныкталды. Андан кийинки орундагы Чыгыш Казакстан облусунда 4 бейтап илдетти жуктуруп алганы белгилүү болду. Ошентип пандемия башталгандан бери өлкөдө коронавируска чалдыккандардын жалпы саны 1,305,000 ашты. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча өткөн суткада кооптуу илдеттен айыгып чыккандардын саны күнүмдүк өсүштөн алдаганча көп болгон. 24 сааттын ичинде 564 казакстандык инфекциядан сакайып чыккан. Өлкөдө эмдөө өнүктүгү уланууда. Вакцинанын 2 компоненти менен 9,156,605 казакстандык эмделди. Италия бугу айынын биринен баштап үйдөгү санитардык паспорттордун жана бетка таагынуу режиминен баш тартат. Кошумчалай кетсек, Чыңгуран айынын биринен баштап ачык асман алдындагы жайларга баруу үчүн COVID-19 сертификаты талап кылынбайт. Бейтаптар менен байланышта болгондор үчүн да карантин режими алынып салынды. Обочолонуу режими ПЦР тести оң болгондорго гана тиешелүү. Жалпысынан Италиянын өкмөтү өзгөчө кырдаалдын мөөнөтүн узартпай тургандыгын билдирди. Белгилей кетсек, өзгөчө кырдаал режими ушул айдын 31-инде аяктайт. Милдеттүү эмдөө медицина кызматкерлерине гана тиешелүү болот. Индиянын бийлиги жалган Куран айынын 31-инен тарта коронавирустук пандемияга байланыштуу киргизилген бардык чектөөлөрдү алып салышаарын жарыялады. Бул вирустук инфекциянын деңгээлинин олуттуу төмөндөшүнө байланыштуу мүмкүн болду. Учурда өлкөдө коронавирус алынган ПЦР тесттеринин 0,28% гана аныкталган. Индиянын саламаттыкты сактоо жана үй бүлөлүк жыргалчылык министрлигинин маалыматы боюнча пандемия учурунда вирусту жуктургандардын жалпы саны 43,000,000 ашты. COVID-19дан 517,000 адам каза болду. Парламентте биологиялык коопсуздук боюнча мыйзам долбоору жактырылды. Буга чейин серепчилер аны кызыктар органдардын, алдыңкы лабораториялардын жана илимий борборлордун бардык өкүлдөрүнө сунуштап, ошондой эле комитеттин эки кеңейтилген отурумун өткөрүшкөн. Мыйзамдын бардык нормаларын шайкеш келтирүү үчүн документ олуттуу оңдоодон өттү. Жаңычылдыктардын арасында калктын санитардык эпидемиологиялык бейпилдиги чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу органдарга эми патогендик биологиялык агенттер менен иштөөдө квалификациялык талаптарды иштеп чыгуу жана бекитүү ыйгарым укуктар берилет. Ошондой эле жаңы мыйзам долбооруна ылайык биологиялык коркунуч учурунда колдонууга арналган дары-дармектерди жана медициналык багыттагы буюмдарды мамлекеттик каттоо тездетилген тартипте жүргүзүлөт. Маалыматка ылайык 14 мыйзам актысына өзгөртүүлөр жана толуктоолор киргизилди. Казакстанда осы биринчи рет осындай биологиялык коопсуздук тууралуу заң кабылданып отур. Бул 32 баптан туратын, 8 тараудан туратын сондай заң, заңнын эң басты Казакстанда биринчи жолу биологиялык коопсуздук боюнча мыйзам киргизилүүдө. Ал 38 статьядан жана 8 бөлүмдөн турат. Мыйзамдын негизги максаты калкты биологиялык кооптуулуктардан коргоо. Маселен, бизде илгертеден бери чума, безгек жана башка коркунучтуу оорулар күч алган тарыхый жерлер бар. От менен, суу менен келген, аба аркылуу тараган же мал алып жүрүүчү оорулар бар. Атүгүл товарларды импорттоо аркылуу да жуга турган оорулар кездешет. Бул мыйзам калкты ушунун баарынан коргоо үчүн түзүлгөн. Адамдар менен мынау
жаныбарлардын козголосунан жетүү мүмкүн, тепти мынау тепти товарлар алып келеди го, сонун да келүү мүмкүн, ондай кауп катерлер. Сонун барлыгынан жуктурмас үчүн, сонун алдын алуу үчүн, жалпы болдурмоо үчүн осы каупсуздукту камтамасыз этүү үчүн осындай заң жобасы каралып отур. Быйыл көз карандысыз мамлекеттер шириктештигинин парламенттер аралык ассамблеясынын түзүлгөндүгүнө 30 жыл. Буга байланыштуу Алматыда ассамблеянын ишинин маанилүү багыттары талкууланган жыйын өттү. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевдин катышуучуларга кайрылуусун парламент сенатынын төрагасы Маулен Ашымбаев окуду. Межпарламентский диалог способствует расширению. Биргелешкен мыйзам чыгаруу иши глобалдык күн тартибинин алкагында туруктуу өнүгү, декарбонизация жана санаптештирүүнүн маанилүү милдеттерин ишке ашырууну, терең салмактуу мамилени иштеп чыгууга мүмкүндүк берет. Казакстан ассамблеянын көп тараптуу ишмердүүлүгүн толук колдойт. Декарбонизация и цифровизация. 30 жыл ичинде парламенттер аралык ассамблея 600'дөн ашык моделдик мыйзамдарды кабыл алып, КМШ'нын укуктук базасын түзүүгө салым кошту. Шириктештикке кирген мамлекеттердин укуктук системаларын бириктирүү менен алардын түрдүү тармактарда кызматташуусуна шарттар түзүлдү. Важным направлением работы ассамблеи является наблюдение. Ассамблея ишинин маанилүү багыттарынын бири шайлоолорго жана референдумдарга байкоо жүргүзүү болуп саналат. Бул жаатта парламенттер аралык ассамблея тарабынан түзүлгөн механизм шайлоо жараяндарынын эл аралык мониторинг жүргүзүү системасынын бир бөлүгү болуп калды. КМШ'нын парламенттер аралык ассамблеясынын байкоочулары 140'тан ашык шайлоо жараянына көз салышты. Белгилей кетсек, биздин биринчи тажрыйбабыз бул жерде 1994 жылы Казакстан Республикасынын парламентинин мажилисине шайлоосунда болгон. Айта кетсек, көз карандысыз мамлекеттер шириктештигинин парламенттер аралык ассамблеясынын кезектеги сессиясы күзүндө Өзбекстанда өтөт. Казакстанда франкофон кино жумалыгы алкагында француз тилинде 20'га жакын мыкты тасмалар көрсөтүлөт. Иш-чара Чыңгуран айынын 2-сінен 10'на чейин өлкөнүн 6 шаарында өтөт. Салттуу франкофон жазы маданий сезонунун ачылышынын алкагында уюштурулуп жаткан фестивалдардан тышкары бир айлык концерттер, көргөзмөлөр, конференциялар жана маданият ишмерлери менен жолугушуулар болот. Мындан тышкары Борбор Азиянын 5 өлкөсүндө француз тили боюнча сынактар уюштурулат. Ага катышуу акысыз. Белгилей кетсек, франкофон жазы 2022 фестивалына бир нече дипломат катышат. Атап айтканда Франция, Бельгия, Египет, Канада, Ливан, Марокко, Румыния жана Швейцария элчиликтери. Фестиваль Нур-Султан, Алматы, Шымкент, Караганды, Өскемен жана Костанай шаарларында өтөт. Мурунку жылдардагыдай эле биздин максатыбыз француз тилин жана франкофон маданиятынын көп түрдүүлүгүн көрсөтүү. Ошол эле учурда жалпы эл үчүн түрдүү кызыктуу программаларды түзүүгө аракет кылдык. Франкофониянын көп түрдүүлүгүн таанытуу, анткени азыр ал чоң үй бүлөдөн турат. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча 321 миллион адам француз тилинде сүйлөйт. Тилдин таралышы боюнча 5-чи орунда. Бул сан азыр өсүүдө. Тарыхты терең изилдеп, атактуу археологтордун сабактарына катышып, тажрыйба алмашуу. Мындай мүмкүнчүлүк Павлодар облусунун окуучуларында түзүлдү. Ошентип аймактагы тарыхчылардын уландысы чыңдалып, жаш окумуштуулардын тобу калыптанат. Окуучулар Казакстандын тарыхын теориялык жактан гана окубастан, археологиянын негиздерин үйрөнүп, экспедицияларга катышышат. Болашакта өзүм тарыхчы болгум келет, жанында келечекте тарыхчы болгум келет. Ошондой эле археология тармагын изилдегим келет. Археология тарых тууралуу көптөгөн китеп жазсам дейм. Очень хочу побывать на древних раскопках, чтобы открыть. Мен байыркы адамдардын изи калган жайларды көргүм келет. Казуу иштерине катышып, археологтордон сабак алсам дейм. Ошон үчүн мектепке келдим. Аймактын 6,5 миң жылдык тарыхы бар байыркы конуштары Аккулуу районундагы Бөрлү көлүнүн жанында жайгашкан. Окумуштуулар бул байыркы малчылар коңшу болушу мүмкүн экендигин айтышат. Изилдөөчүлөр жаныбарлар бул аймакта колго үйрөтүлгөн деген пикирде. Окуучулар дал ушул жерде казуу иштерине катышышат. Работа у нас будет по эпохе неолита в основном. Алгачкы казуу иштери Бөрлү көлүндө жүргүзүлөт. Биз неолит жана коло доорундагы көрүстөндөрдү сактап калуу үчүн колдон келгендердин баарын жасайбыз. Окуучулар да жардам беришет.